Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай TV каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-январь 2025-жыл, туугандар. Ошто, Деуда мына ушул Россиядан келген букалар чыгып атат. Бугалар боюнча бир катар маалымат беребиз, туугандар. Бул жерде жалпы 20 баш мына ушундай порода букалар бар экен. Бул жерде породалары симментал менен герефорд аргындашкандары, андан кийин черный пестр дагы бар экен. Четинен көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, лайктан басып туруңуздар. Негизи пышып эле калган дейт, дагы 1-2 ай басса, дагы пыша турган букалар дейт, туугандар. Экранга номерлерин калтырабыз, байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Жаштары основном 16 башы 1,5 жашар букалар экен, арасында төртөө гана 9 айлык букалар дейт, туугандар, торпоктор дейт, 9 айлык торпоктор экен. Булардын салмактары живой веске ошол торпоктору 300, 320 килограмм чыгат экен, а чоңдору 560 килограммга чейин этип берет дейт, живой веси дейт, туугандар. А так мындай общий дүңгө чачканда 400, 450ге чейин килограммга чакса болот дейт живой вес. Ал эми букалардын баалары, туугандар, оптом алам дегендерге, дүң алам дегендерге 130 000 сомдон, дагы жакшы кемитип беребиз дейт. А так мындай келип көрүп алам дегенде, ошо 130дан сүйлөшөбүз дейт. Оптом алгандарга 130 000ден жакшы кылып кемитип берем дейт. Андыктан өзүңүздөр дагы келип көрүп, жеринен көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн мына ушундай порода эркек торпоктор, букалар сатууга коюлуп атат, туугандар. Андыктан ар бир көрүп жаткандагылар бизден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.